İlk söz Sorab Aldı ve Delvira Jırgalbekova tağa berildi. Rahmat, salamatsızlar, urmattuu kollegalar. Мага Баткен облысынын Баткен районунун Кыштут айыл өкмөтүнүн Сай айылынын тургуну Шаангүл Манасова айым кайрылып, бир жылдан бери акыйкаттыкты таалбай жатам деп, үйүндө 7 жаштагы жалгыз уулуна карата экинчи жолдошу Сапарбаев тарабынан сексуалдык мүнөздөгү аракеттер жасагандыгы билдирип кат менен кайрылат да. Ошол бир жылдан бери Укук коргоо органдарынан экспертиза да өтөт, аяктан деле далилденет экен. Эч реакция болбой, тескерисинче зордукталган баланын апасы өзгөчө оор кылмыш жасагандыгы үчүн кылмыш жоопкерчилигинен качуу үчүн атайлап өлкөдөн чыгып кетүүгө укук коргоо органдар мүмкүнчүлүк берген деп ошентип айыптап жатат. Мен укук коргоо органдарына кайрылат элем да, ушу башкы прокуратурага кайрылат элем. Ушул маселени көзөмөлдөп бергилечи. Эми аябай өкүнүчтүү окуялар өтүп жатат, балдарыбызды мындай көңүл бура турган укук коргоо органдары мындай мамиле кылса, башкалар жөнүндө эмне сөз болуш керек да? Бул бир. Экинчиси, коргоо министрлигинин мурдагы аскер кызматчылары бир жыл мурун кайрылышкан. Бул маселени парламенттин трибунасынан мына бир жылдан бери 3-4 жолу айтып чыктым. Кызматтык турак жайларды менчиктештирүү Кыргыз Республикасынын турак жай кодексинин 1-пунктунун 58-беренесине жана Кыргыз Республикасынын аскер кызматчылары статусу жөнүндө мыйзамдын 12-беренесине ылайык ишке ашырылат. Бирок өкмөттүн 2018 жылдын 247 токтомуна ылайык буга чейин башка калктуу конушта жеке турак үйдү курууга жер участок берилип калса, анда деген бул квартираларды жашаган үйлөрүн приватизация кылып туруп менчиктештире албайт экен. Бирок мыйзам 2018 жылы кирип атса, анан деген мыйзам артка кантип кайтат деп булар мындай туура эле суроо берип атышат да. Ошондо ведомстволор комиссия түзүлөт укук коргоо органдарынын коргоо министрлигинин буйругу менен. Ошол ведомстволук комиссиянын жыйынтыгын мына бир жылдан канча убакыт өттү күтүп атам же жооп беришпейт. Эми чалып атат да ал кишилер. Кыйын убакта ошол укук коргоо органдарынын кызматкерлери менен мамлекет колдонот. Анан тынч убакта таштап коебузбу? Туура эмесме беле да. Улам булам чалып атышат. Ушу өкмөткө мен кайрылат элем, ушуну бир көзөмөлгө алып коюңуздарчы. Андан тышкары мага Бишкек шаарынын Жеңиш конушунун тургундары кайрылып жатат. Ушул Жеңиш конушунда жаш үй бүлөлөрдүн балдары бала бакча жоктугуна байланыштуу пригородунун айылынын жана Бишкек шаарынын жеке менчик бала бакчаларына алып барышат экен. Бирок ошол пригородунун айылында муниципалдык 40 соттук бош тилкеси бала бакча курууга пригородунун айыл өкмөт тарабынан макулдугун бериптир, участок бар экен. Ошондо деген 150 орундук бала бакча куруу боюнча долбоор башталып келип жаткан 2024 жылдын бюджетине өкмөт кирис бериңиздерчи деп суранып атат. Мен билишимче азыркы планда Бишкек шаарына пригородун деле кошулат. Бул жакшы да, шаар кеңейип атат. Бирок каражат жетишеби деген суроолорду берип жатышат да. Урматтуу Алмас Акунжанович, эми мына бир эмес эки маселени балдар жөнүндө көтөрүп атам, ушуга бир көңүл буруп коюңуздарчы деп суранам да. Рахмат.